кутман күн. Саламатсыздарбы? Негизи эле Улуттук банк финансылык алдамчылыкка каршы күрөшүү максатында көп эле чараларды көрүп келатат. Эгер баарыңыздарга белгилүү болгондой, буга чейин кредит алууда токтотуп туруу мезгили киргизилсе, азыр биз дагы жаңы механизм, жаңы эреже тууралуу сүйлөшмөкчүбүз. Бул кредит алууга өзүнө тыюу салуу деп аталат. Кредит алууда өзүнө тыюу салуу деген эмне? Бүгүнкү түз эфирде сүйлөшмөкчүбүз. Эфирде мен Асель Акматалиева алып барам. Улуттук банктын коомчулук менен иш алып баруу бөлүмүнүн адиси болом. Бир аздан кийин бизге спикерибиз түз эфирге чыкмакчы. Андыктан алыстабаңыздар. Ошондой эле урматтуу көрүүчүлөр, сиздер түз эфирден каалаган сурооңуздарды бере алсаңыздар болот. Бирок ошо тема боюнча, ушу өзүнө тыюу салуу деген эмне деген тема боюнча. Саламатсызбы? Камераны түздөп алсаңыздар болот. Рахмет. Саламатсызбы, Асель. Саламатсызбы, урматтуу көрүүчүлөр. Дагы бир жолу теманы айтып кетейин. Ушу Улуттук банк жаңы эреже киргизип атат. Ушу кредит алууда, кредит алууга карата өзүнө тыюу салуу деген эмне деп аталат, урматтуу көрүүчүлөр. Биздин түз байланышка кошулган биздин коногубузду тааныштырып өтсөм, бул Улуттук банктын керектөөчүлөрдүн укугун коргоо бөлүмүнүн башчысы Эркин Мамат Ибраим уулу. Дагы бир жолу саламатсызбы, Эркин мырза? Саламатсызбы, Асель. Ушу биринчи суроо шыр эле ушудан баштайлы. Жаңы бул механизм көпчүлүк биздин көрүүчүлөргө түшүнүксүз. Кредит алууга өзүнө тыюу салуу деген эмне жана ал кандай максатты көздөйт? Кыскача бул механизм боюнча айта кетсек түшүндүрмө берип, бул механизмдин эң башкы максаты эмнеде? Бул жерде уурдалган же жасалма маалыматтын негизинде насыя алууга болгон алдамчылык аракеттерин алдын алууга жана жарандарга кредит алууда, чечим кабыл алууда ойлоно туруп кредит алууга багытталган механизмдердин бири болуп саналат, эсептелинет да. Кредит алууда өзүн өзүнө тыюу салуу бул жарандардын атына өз максаты менен кредит алууга тыюу коюу механизмдери болот. Бул механизм киргизүү боюнча мыйзам демилгеси Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаттарынын тарабынан көтөрүлгөн. Анан 2025 жылдын 30 июлунда президент тарабынан кол коюлган. Ал мыйзам расмий жарыялангандан кийин 3 айдын ичинде күчүнө кирет. Расмий жарыялануу Эркин Тоо газетасында 1 августта болгон. Ошондо кыскача айтканда август, сентябрь, октябрь бүткөндө ноябрдан баштап күчүнө кирет. Түшүнүктүү. Ушу кредит алууга өзүн тыюу салуунун кандай пайдасы бар? Ушул пайдасы тууралуу кененирээк токтолуп кетсеңиз. Бул жерде бир нече негизги пунктларын атап кетелик пайдалыгы жөнүндөчү. Жарандык насыя бүтүм түзүүгө өзүн тыюу салуу механизмин эң башкы кандай мүмкүнчүлүктөрдү берет? Бул мүмкүнчүлүктөрдүн эң биринчиси алдамчылыктын алдын алуу. Андан кийин акча каражаттарды сактап калуу, жарандардын акча каражаттарын сактап калуу. Андан тышкары соттук териштирүүнү болтурбоо жолдору болуп эсептелинет. Анан биздин жарандар көпчүлүгү финансылык сабаттуулук төмөн болгонуна байланыштуу кредит алууда алуунун астында негиздүү чечим кабыл алуу максаты болуп эсептелинет да. Көп жарандар акча каражаттары керек болгондо эч кандай мүмкүнчүлүктөрүн, финансылык каражаттарын эске албай эле кредитти алып алып, анан төлөөдө кыйынчылыктар пайда болот. Ошондон дагы сактап калат да жарандарды. Ушу кредит алууда өзүнө тыюу салуунун механизмине токтолуп кетсек, мисалы, иштей баштады дейли да, ошол кантип орнотулат? Жөнөкөй жарандар ошол механизмди кантип колдоно алат? Бул мыйзам күчүнө киргенден кийин биз жогоруда айтып кетпедикпи, ноябрда толук кандуу күчүнө кирип иштеп баштайт. Иштөө механизми кандай болот? Эң биринчи ирет бул механизм электрондук кызмат көрсөтүүлөрдөн мамлекеттик порталы бар, Түндүк деген, билесиздер да баарыңыздар. Ошол аркылуу ар бир жаран ошол порталга өзүн регистрация кылып, ошол порталдын ичинде өзүнө кредит алууга тыюу салуу мүмкүнчүлүгү болот да.
ал жерден жалаң гана кредит алууга тыюу салуу эмес, ошондой эле чечүү дагы мүмкүнчүлүгү пайда болот. Бул мүмкүнчүлүк жарандарга акысыз банкка барбастан, аралыктан жана каалаган убакытта кредиттик бүтүм түзүүгө өзүнө тыюу салуу мүмкүнчүлүгү орнотуу мүмкүнчүлүгү болот да. Мисалы жаран кредит алуу үчүн финансылык кредиттик уюмга кайрылганда кредитор өзүн өзү тыюу салуу жөнүндө маалыматты текшерүүгө милдеттүү болот. Эгерде өзүн өзүн тыюу салуу болсо, жаранда кредитор карыз алуучу менен келишим түзүүдөн баш тартат жана себебин айтат. Себеби мынакей сиз өзүңүзгө тыюу салгансыз, ошол себептен кредит берилбейт деп кыскача айтканда механизмдин иштөөсү ошондой болот да. Биздин интернет, инстаграм колдонуучулардын суроолоруна, комментарийлерине токтолуп кетсек, Кубаныч Бекова 6 жакшы нерсе ойлоп таптыңар. Мен онлайн кредит алып мошенниктерге акчасын которуп алыптыр. Дагы бизде Аселиная 2017 дейт, адан суроо бар экен. Телефонных мошенников, если их найдут, потом через суд можно вернуть эти деньги или нет? Можете на русском ответить? Суроо расмий тилде болсо, расмий жооп бергенге уруксат бериңиздер. Так как мошенничество – это уголовное деяние, это в первую очередь входит в компетенцию правоохранительных органов. В процессе следственных мероприятий, если правоохранительные органы находят участников данной мошеннической схемы, то уже дальше в рамках законодательства будут судебные разбирательства, и если появится возможность взыскать эту задолженность с этих лиц, которых суд установит виновными, то суд обяжет их погасить задолженность граждан, которых они обманули. Рахмат. Анда Минур деген жараныбыздан дагы колдонуучубуздан да суроо экен. Бул маалымат кредиттин бюросунан да чыгабы? Эгер мен финансылык кредиттик уюмуна барып алам десем, кредит алам десем, алар киптен текшерет. Анан эмне болот дейт. Эми бул механизм толук кандуу ишине киргенге чейин биз дагы бир топ маалымат беребиз. Азыр бул жакта тиешелүү жумуштар жүрүп атат. Албетте кредит алууда банкта финанс кредиттик уюмдардын баардыгы маалыматты жарандар боюнча, кредиттик тарыхы боюнча кредиттик бюролордон алышат. Өзүнө өзү тыюу салган учурда бул маалымат албетте кредиттик бюролорго дагы жеткирилет. Кийинки суроода мисалы үчүн жаран өзүнө өзү тыюу салды дейли, бирок ал кайра кредит алууга ойлонуп, ушул нерсе кандай болот? Кайра кредит алам десе, ошо өзүнө тыюу салууну жокко чыгара алабы? Жана деги эле кредит алам деген жаранга кандай кеп кеңештерди берип кетесиз? Биринчи бөлүгүнө кандай жооп берсек болот? Албетте ар бир жаран өзүн өзүнө кандай тыюу салса, ошол тыюу салууну өзүн чечкенге дагы укугу болот. Бул мүмкүнчүлүктөрдүн баары жанакы биз жогоруда аталган мамлекеттик түндүк порталынан кылганга мүмкүнчүлүк болот. Ал эми кредит алууда кандай кеңештерди берет элек? Кредит алууда ар бир жаран эң биринчи ирет өздөрүнүн финансылык мүмкүнчүлүгүн байкаш керек. Бизде жогоруда айтып кеткендей финансылык сабаттуулук төмөнүрөөк болгонго байланыштуу көп жарандар кредит алуунун астында артын ойлобой көп өзүнүн төлөгөнгө ала келбей турган суммалары тилекке каршы алып алышат да. Ошол себепке байланыштуу кредит алууда эң биринчи ирет кандай кеңеш берет элек? Жарандар өзүнүн финансылык мүмкүнчүлүгүн караш керек. Кредит төлөөдө эгерде жарандын ар бир айлык кирешесинин кредит төккөнгө 30-50%тен ашпаган сумма төлөнүп тургудай кылыш керек. Бирок жогоруда атагандай көп жарандар ал эрежелерди мындай жакын эске албай, кийинирээк кыйынчылыктарга чалдыгып калышып атат да кредит төлөө учурундачы. Бул жагынан албетте банктар деле кредитти бергенде ар бир жарандын финансылык мүмкүнчүлүктөрүн изилдеп анализ кылышат. Бирок жарандар дагы өздөрү ошону анализ кылып эсептесе жакшыраак болот эле да кредит алардын астында.
Түшүнүктүү. Дагы мындай суроо өзүнө кредиттөөгө өзүнө тыюу салуу тажрыйбасы кайсы мамлекеттерде киргизилген жана бул финансылык алдамчылыкка каршы күрөшүүдө эффективдүү метод десек болобу? Э, Туура айтасыз. Бул маселе мынау ушулумдардын иштеринин күчөп кеткенине байланыштуу. Мурунку Советтер Союзунун өлкөлөрүндө бардыгы эле бирдей чалдыгып атат ошо мошенничествогачы. Бардыгы механизмдерди издеп башташкан. Бул механизмдер кайсы өлкөдө азыр күчүнө кирип толук кандуу иштеп жатат деп айта кетсек, бул коңшу өлкөлөрдө эле, ошол эле Казакстан, Россия Федерациясы, Беларусь бар. Биринчилерден болуп 2024 жылдын башында ошо Казакстан ишке ашырыптыр. Калган өлкөлөр көп ортосунда көп убакыт өтпөй ошол тажрыйбаны дагы өз мамлекеттеринде киргизишкен да. Азыркы учурда вот ошо толук кандуу иштеп аткан бул Россия, Казакстан жана Беларусь республикаларында. Бул жаңы эреже дагы ушу финансылык алдамчылык менен күрөшүүгө каршы болуп жаткандан кийин кыскача ушу финансылык алдамчылык жаатындагы абалга токтолуп кетсеңиз, азыркы кезде кандай болуп атат? Көбөйүп атабы же азайып атабы? Деги эле кеп кеңештер да ушу жарандар дагы бир жолу өзүнүн алдын алуу боюнча. Жакшы көйгөйдү көтөрүп кеттиңиз. Бул жерде кичине улуттук банк өткөргөн иш жөнүндө токтоло кетсек, көпчүлүккө жарандар билгендей уккандай, биз жарыялагандай 2024 жылдын ноябрь айында бизде токтотуп туруу мезгили киргизилген, период охлаждения депчи, как раз ушул мошенниктер менен күрөшүү боюнча кандайдыр бир чара көрүү максаттарынын биринчиси болуп ошол токтотуп туруу мезгили киргизилген. Ал токтотуп туруу мезгили киргизилгенге чейин мошенниктердин ыкмалары башкача болчу. Алар жарандарга мессенджер аркылуу ар кандай шилтемелерди жөнөтүп, жарандар билбестиктен алданып ошол шилтемелерге өтүп кетип, өзүнүн телефон колдонууга мүмкүнчүлүгүн жоготуп коюшат да. Удаленный мошенниктер уже өздөрү телефон колдонуп, кредиттерди алып, өзүнүн эсептерине чыгарып кеткен болчу. Бирок ошол токтотуп туруу мезгили киргизилгенден кийин бул ыкма мошенниктер тарабынан ишке ашпай калды. Себеби кредит алууда 4 сааттан 12 саатка чейин токтотуп туруу мезгили кирди, а бул убакта уже жарандар уже түшүнүп калат да, алда мошенниктерге чалдыктыбы, алдамчыларга же кыскача айтканда ошо токтотуп калат да кредит алуунучу ошол убакыт. Бирок азыр тилекке каршы мошенник эшелондар дагы өз ыкмаларын жаңылатууда дайыма. Азыр 90% ашык кайрылуулардын мааниси, эшелондарга чалдыккан жарандардын кайгыларынын мааниси эмнеде болуп атат? Эшелондар түздөн түз жарандарга чалып, ар кандай мамлекеттик органдардын кызматкерлери катары өздөрүн тааныштырып, администрация болобу, президента же улуттук банк болобу, же башка мекемелер болобу, ар кандай алдоо жолу менен жарандарды өздөрүн банкка барып кредит алганга мажбурлап жатат. Анан кийин ошол акчаны сактап калыш үчүн силер ушундай эсепке которуш керексиңер деп, ошол акчаларды, кредитти жаран алгандан кийин өзүнүн эсептерине ар кандай ыкмалар менен, мисалы терминал менен которуп өздөрүнүн эсептерине чыгарып кетип атат да. Ошол себепке байланыштуу мен дагы бир жолу эскертип кетет элем жарандардын баарын. Эч качан бир дагы коммерциялык банк, улуттук банк же башка мамлекеттик мекемелер жарандарга чалып, сенин эсебиң коркунучта, сөзсүз түрдө барып кредит алып, ошол акчаны сактап калыш үчүн бизге котор деген чалууларга ишенбесин. Бул шылуундар экени ачык эле бетке көрүнүп турат да. Айкын. Ошол себептен дагы бир жолу эскертип кетет элем, ар кандай телефондук чалууларга ишенбеш керек, такыр ишенбеш керек. Рахмат. Эркин мырза, менде сизге акыркы суроо бар. Ушул кредиттөөдө өзүнө тыюу салуу механизми Кыргызстанда качан киргизилет, качан иштей баштайт? Бул мыйзам Кыргыз Республикасынын президентине ушул жылдын 30-июлунда кол коюлду. Анан 1 августта Эркин Тоо гезитине жарыяланды.
жарыялангандан баштап 3 айдын ичинде күчүнө кирет. Ошондо биринчи августта жарыялануу болду. Август, сентябрь, октябрь айы бүтүп, ноябрдын башынан толук кандуу бул мыйзам күчүнө кирет. Ошондон тартып элдердин баары өзүнө кредит алууда өзүнө тыюу салуу мүмкүнчүлүгү пайда болот. Мгм. Ага чейин биз дагы бир нече маалыматты сөзсүз берип турабыз. Сыкмалары кандай болот тагыраак айтып, толук дагы маалымат беребиз албетте. Демек бул 3 ай ушу даярданууга, уюштурууга берилген убакыт экен да, бул механизмди толугу менен жакшыртып. Ооба, бул жерде туура айтып кеттиңиз. Себеби бул жерде ар кайсы финанс кредиттик уюмдар өздөрүнүн ченемдик актыларын, ошондой эле Улуттук банк өзүнүн ченемдик актыларын ушул 3 айдын ичинде ушул мыйзамга дал келтирип, тактап туралап, дайындык көрүүгө мүмкүнчүлүк берүүгө коюлган убакыттын бир себеби ошондо да. Мгм. Рахмат сизге маалыматыңыз үчүн. Энди уруксат берсеңиздер, анда биз түз эфирде расмий тилде дагы ушул маалымат менен бөлүшүп кетели. Здравствуйте, уважаемые наши подписчики. Мы продолжаем наш прямой эфир уже на официальном языке. Но если у вас будут вопросы и на кыргызском языке, мы готовы ответить и на кыргызском языке. Я хочу вам представить нашего гостя еще раз. Эркин Мамат Ибраим Улу, начальник отдела по защите прав потребителей Национального банка Кыргызской Республики. Эркин Мурза, как известно, Национальный банк принимает множество серьезных мер для защиты, да, граждан от финансовых мошенников. До этого мы помним период охлаждения, да, при кредитовании был внедрен. А теперь мы говорим о новшестве, самозапрет на получение кредитов. И вообще давайте остановимся, что это такое и для чего он нужен. Еще раз здравствуйте, Асель. На самозапрете определимся. Основной смысл введения данной нормы, каков его механизм. Самозапрет – это в первую очередь бесплатная возможность для граждан заранее запретить оформление кредитов на свое имя. Механизм в первую очередь нужен, чтобы отсечь мошеннические попытки получить кредит, возможно, по украденным данным, по поддельным данным, и дать человеку паузу для обдуманного решения при получении кредита. Данный закон механизма был инициирован депутатами Джоур Кенеша Кыргызской Республики и подписан президентом 30 июня 2025 года. И данный закон полностью вступит в силу через 3 месяца после опубликования. Как мы до этого говорили, данный законопроект был опубликован в газете «Эркинто» 1 августа. И получается, по истечении 3 месяцев он полностью вступит в силу. Мгм. Расскажите конкретно, как он будет работать, этот механизм самозапрета в коммерческих банках? Механизм, вкратце, если остановиться на принципах работы данного механизма, отметим то, что в первую очередь граждане могут самостоятельно, абсолютно на безвозмездной основе устанавливать и снимать запрет через госпортал Тундук, это мобильное приложение, как вам известно, устанавливать возможность самозапрета на получение кредита, а также снятие данного самозапрета обратно. То есть это работает как и в эту сторону, так и в обратную сторону. То есть гражданин может наложить самозапрет, и в случае необходимости он также может снять. Граждане могут это совершить в любое время, абсолютно на бесплатной основе. Дальше, при получении кредита, как будет этот работать механизм? Как вы знаете, есть кредитно-информационное бюро. Каждый гражданин при получении кредита, финансово-кредитная организация проверяет кредитную историю. Если гражданин наложит самозапрет на получение кредита, данная информация будет также отображаться в кредитных бюро. Финансово-кредитная организация будет обязана проверять, имеется ли самозапрет на получение или не имеется. Если у гражданина будет иметься самозапрет, который он сам установил для себя, то финансово-кредитная организация имеет полное право отказать в выдаче кредита. Для того, чтобы получить кредит, гражданин должен опять же снять этот самозапрет, и в дальнейшем он может получать кредиты.
А в чем польза самозапрета на кредитование? Основные преимущества назовите. Основными преимуществами, одним из первых и важных преимуществ является это предупреждение мошенничества. В Национальный банк поступает очень большое количество обращений от граждан, которые обращаются с просьбой, чтобы им запретили выдавать кредиты в какой-либо форме, неважно, в онлайн формате или же офлайн формате, так как сейчас всем известно, вот мошеннические схемы очень набирают обороты, и многие граждане становятся их жертвами. В первую очередь это направлено на предупреждение мошенничества. Также другими немаловажными факторами являются такие моменты, как сохранение денежных средств граждан, Мгм. предотвращение дальнейших судебных разбирательств по кредитам, которые были оформлены мошенническим путем. И самое тоже немаловажный фактор это тот факт, то, что при получении кредита человек будет принимать осознанное решение для получения кредита. К сожалению, в связи с невысокой финансовой грамотностью большинства граждан многие решения о получении кредита принимаются в том числе и на эмоциональной почве, там какие-то трудности появились, и граждане, не думая о своих финансовых возможностях, необдуманно получают такие суммы кредитов, которые им в итоге будет тяжело погасить. И Мгм. потом, соответственно, в дальнейшем у них появляются проблемы с погашением, обращение в суды со стороны финансово-кредитных организаций и порча кредитной истории. Данный механизм также направлен на то, чтобы граждане смогли принимать осознанное решение при получении кредитов. Мгм. Также можно добавить это и безопасность, потому что среди мошенничества много же людей, которые даже не хотят брать кредиты, но потом удивляются, да, через мошенников они там стали, как бы сказать, начали платить, да, должны погашать кредит. Да, вы абсолютно правы. Схемы мошенников Схемы мошенников по изъятию средств граждан, они не стоят на месте. Мошенники каждый день придумывают новые методы, новые механизмы. И вполне возможно такое, что граждане даже не будут знать то, что на них оформлены кредиты. И данный механизм самозапрета – это одна из очень больших таких мер для обеспечения безопасности наших граждан при получении кредитов. Неважно, онлайн-кредитов или же офлайн-кредитов. Мгм. Еще вот такой вопрос. Если все-таки гражданин, да, запретил себе, установил себе самозапрет, но передумал, хочет взять кредит, как он это может сделать, да? И второй же к этому же вопрос, вообще при получении кредита, что вы можете посоветовать гражданам? Ага. О, Данный механизм, он позволяет не только устанавливать самозапрет на безвозмездной основе, у граждан также, естественно, будет возможность снять самозапрет на получение кредита. Для Мгм. этого данный процесс как будет выглядеть, также через портал Тунду, как он наложил арест, так и может быть снят самозапрет на Значит, не получение надо кредитов. ехать в банк, да, все Это онлайн все, можно. это все делается, как уже до этого отмечали, на безвозмездной основе, в удаленной форме. Не надо посещать никакие финансово-кредитные организации, ни кредитное бюро, ни национальный банк. Это все будет делаться в онлайн-формате через электронный портал Тюндык. А, Так как вот мы до этого уже отметили, что до вступления данного закона в силу еще имеется определенное время, порядка 2,5 месяцев, мы об этом еще дополнительно, о механизмах работы установления самозапрета, снятия самозапрета, мы дополнительно будем вести просительную работу через все возможные наши каналы, как Информационный данное канал. интервью, да. Мгм. Мгм. Ага, спасибо. А Ага. По поводу получения кредитов, какие меры нужно гражданам принимать? Ну, это база, это основа. Мы всегда говорим
чтобы граждане перед получением тщательно взвесили свои финансовые возможности. К сожалению, граждане в большинстве случаев пренебрегают данным советом, и впоследствии этого у граждан появляются трудности с погашением задолженности, что влечет за собой другие негативные последствия, такие как обращение кредиторов в судебные органы, порча кредитной истории и т.д. и т.п. Поэтому здесь подходит пословица: 7 раз отмерь, 1 раз отрежь. Перед получением кредита надо все тщательно взвесить, обдумать и потом только принимать осознанное решение о получении кредита. Мгм. И еще дополнительный вопрос. Вот как сейчас вообще ситуация, да, вот именно с финансовым мошенничеством становится меньше или больше? И еще раз, да, вот что еще раз вы посоветуете, чтобы граждане, ну, не попадались мошенникам? Вообще проблема мошенников, она актуальна на всем постсоветском пространстве. Эта проблема существует не только у нас в республике, но и во всех постсоветских странах. Если взять, какие меры нужно предпринимать гражданам, чтобы не стать жертвой мошенников. Мошенничество очень сильно набрало обороты в 2024 году, и одним из первых и важных шагов стороны Национального банка было введение периода охлаждения. В конце 2024 года, в ноябре, нами был введен период охлаждения при получении онлайн-кредитов. До введения данного периода охлаждения практически 100% кредитов мошенниками получались через получение удаленного доступа к смартфонам граждан. То есть они делали рассылки на мессенджеры, граждане по незнанию, по невнимательности переходили по ссылкам, и перейдя по ссылке, они теряли контроль над своим смартфоном, контроль получал уже мошенник, и он оформлял онлайн-кредиты и моментально выводил денежные средства на свои счета. После внедрения периода охлаждения данный, ну, скажем, путь мошенничества был практически на 100% приостановлен. Но, как мы сказали, Мгм. мошенники – это очень большая такая международная сообщество, там группа, это целая империя. Они тоже не стоят на месте, они ищут разные пути обмана граждан для получения их денежных средств. В настоящий момент, после внедрения периода охлаждения, более 90% обращений от граждан, которые стали жертвами мошенников, имеют какой характер? К сожалению, граждане в силу доверчивости, низкой финансовой грамотности уже сами идут в банки, получают оффлайн кредиты. Как это получается? Мошенники звонят гражданам, представляются сотрудниками разных госорганов, как силовых, так и коммерческих банков, так и Национального банка. И путем определенных манипуляций убеждают граждан, что якобы их денежные средства в опасности, им нужно получить кредиты и перевести им деньги. Граждане доверяют, идут в банки, получают кредиты и переводят их на счета мошенников. Поэтому я Своими руками. хотел бы предупредить граждан, чтобы никогда они не поддавались на подобные звонки, потому что ни один госорган, ни один коммерческий банк, ни Национальный банк, ни администрация президента, или бы ни ГКМБ не звонят гражданам и предупреждают их якобы о наличии какой-то угрозы для их денежных средств. Если такие звонки поступают, мы рекомендуем моментально прекращать разговоры и больше не отвечать на звонки с этих контактов, потому что это однозначно мошенники. Поэтому, уважаемые граждане, будьте очень бдительны и осторожны. Мгм. Если вернуться к теме самозапрета, да, к механизму, в каких странах был внедрен такой опыт, и можно ли сказать, что это очень эффективный способ против борьбы с финансовым мошенничеством? Как я уже сказал до этого, данный вопрос актуально стоит на всем постсоветском пространстве. Если взять из примеров, в каких странах был введен данный механизм, в разных странах он может по-разному называться, также механизмы работы разные. С начала 2024 года, как мошенники очень сильно активизировались, одним из первых ввели
принцип вот этого самозапрета в соседней республике, наши соседи, Казахстан ввел. Мгм. Также с небольшим промежутком времени данный механизм был внедрен также в Российской Федерации, в Республике Беларусь. И вот у нас уже тоже на стадии, он уже внедрен, вот нужен период, чтобы он вступил в силу. Мгм. Спасибо большое. И последний у меня к вам вопрос. А, Вообще, когда в Кыргызстане вступит в силу самозапрет на кредитование? Можете повторить, да, еще раз? Закон был подписан президентом Кыргызской республики 30 июня 2025 года и был опубликован в газете «Эркинто» 1 августа. С момента опубликования требуется 30 дней, 3 месяца для полного вступления в силу данного законопроекта. То есть август, сентябрь, октябрь. С 1 ноября данный законопроект вступит полностью в силу. К этому моменту, до этого времени, все финансово-кредитные организации должны привести в соответствие свои внутренние документы в соответствии с новым требованием о самозапрете при получении кредитов. Спасибо вам большое, Эркин Мырза. Ну, мы завершаем наш эфир. Я хочу напомнить, что на наши вопросы ответил начальник отдела по защите прав потребителей Национального банка. Ну, а Спасибо, мы, до свидания. зрители, да, до свидания. Всех благодарим за внимание.